Эгемендүүлүк деген сөз ар бир кыргызстандык үчүн өзгөчө мааниге ээ. Бул ондогон жылдар бою мекендештерибиз күрөшүп келген баалуулук, ата бабаларыбыз өмүрүн арнаган ыйык максат, биз жана болочок муундар көз карегиндей сактай турчу зарыл мурас. Биз үчүн эгемендүүлүк — келечек үчүн жоопкерчилик. Биз имараттарыбызды көптөгөн жылдардан кийин да тарыхта кала тургандай курууну максат кылабыз. Ар бир көтөрүлгөн кабат, ар бир бекем пайдубал — өлкөбүздүн өнүгүүсүнө кошкон салымыбыз. Биз шаарларга жаңы келбет, үй бүлөлөргө коопсуз жана жайлуу үй тартуулайбыз. Роял — бул жөн гана бекем курулуш эмес, бул Кыргызстандын келечегине болгон ишенимди чыңдаган ар бир долбоор. Биз үйлөрдү курабыз, бирок чыныгы максатыбыз — ар бир кыргызстандыктын бакубат жашоосун куруу. Эгемендүүлүк күнү кыргызстандыктар үчүн жөнөкөй майрам эмес, бул баарыбызды бириктирген күч. Биз Кыргызстанды жана анын келечегин биргеликте куруп жатабыз. Эгемендүүлүк күнүңүздөр кут болсун! Үйүңүздөрдө ар дайым жарык, бакыт жана ийгилик болсун!